Жалпыңыздарга ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байке YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Бүгүн айдын башы, буюрса, 1-ноябрь болуп калды, туугандар, 2023-жыл. Сиздерге ушул ноокаттагы курс валюта тааныштыралы, буюрса, кандай болуп калды бүгүн, аны чогуу көрөбүз. Лайктан сөзсүз басып коюңуздар, достор, комментарий калтырып дегендей. Байчүн банкта рубль 0952, доллар 89.30, ал эми евро болсо 94 деген, туугандар. Сөзсүз лайктан басып коюңуздар, комментарий жазып дегендей. Ал эми Коммерческий Кыргызстан банкта 0953 экен, доллар 89.20, ал эми евро болсо 93.50 экен, туугандар. Банк Азия банкта дагы 0952 экен, туугандар. Туугандар, сөзсүз лайк басып коюңуздар. Ал эми Доскерда банкта дагы 0952, туугандар. Обменкаларда дагы 0950 экен. Обменкаларда 0945 экен, туугандар.